Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары! Кутмандуу кечиңиздер менен! 9-февраль 2024-жыл, Бишкек шаары. Рубль эртең мененкиге караганда бир аз көтөрүлүп калыптыр. Анда чогуу көрмөкчүбүз, туугандар. Көрөрдүн астын лайк, подписка, комментарий. Анда кеттик, достор. Мына бул жерде жетиген доллар 89,50, евро 96 сом, рубль 98 тыйын, сатуу 99,5 тыйын, юань 11 сом, фунт 110 сом. Фунтту сураган көп бир туугандар бар. Мынакей, Азия Трейд, бул жерде дагы ушундай көрүнүш: доллар 89,50, рубль 98 тыйындан сатып алып атат. Манистрим: доллар 89,50, евро 96 сом 50 тыйын, рубль 98 тыйын, сатуу 99,5 тыйын, фунт 112 сом, юань 12 сом 50 тыйын. Туугандар, доллар боюнча доллар жок дейт. Обменкада көтөрүлгөн себебинен жок деп атат окшойт. Биз менен болуңуздар, ар дайым так, туура жана сапаттуу курс валютарды көрүп турасыздар. Мына бул жерде Партнердо доллар 89,50, евро 96 сом 40 тыйын, рубль 98 тыйын сатып алуу, сатуу 99,5 тыйын. Бишкек шаары, бензиндин бааларын билип алыңыздар, туугандар. Бул жерде 98 81 сом 50 тыйын, 92 61 сом 70 тыйын, солярка 71 сом 60 тыйын. Бишкек шаары, 9-февраль. Стимул, Аскат, бул жерде доллар 89,50, евро 96 сом 50 тыйын, рубль 0,979. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар. Тапкан акчаңыздарга береке берген болсун.